Командасы 2 жыл мурун Балыкчы шаарында өзүбүздүн ойлогон ой максаттарыбызды ишке ашабыз деп аттандык элек. Бүгүнкү күнү силер өзүңөр көрүп жаткандай, 1,5 километрлик пляж жасалып жатат. Бул компаниянын башында негиздеп турган ушул Бакыт Саламатович жана өзүм жапа тырмак, бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, колубуздан келишинче Балыкчы шаарыбызга туризм тармагын бир башкача бир деңгээлге жеткизелик деп чогуу акылдашып, ушу силер көрүп жаткан бүгүнкү жыйынтык силерге алдыңарда турат. 30-жылга чейин ушу Балыкчы шаарыбызды алдыңкы туристтик бир зонага айландыралы деген бир оюбуз бар. Ушул долбоорду бизди колдоп келип жаткан бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нуркожоевичке дагы терең ыраазычылык айткыбыз келет жана ыйгарым укуктуу өкүлдөрүнө өзгөчө ыраазычылык. Баарыңар билесиңер, ушу Балыкчы шаарынын мыкты патриот биздин байкебиз Азамат Арнабековичке дагы терең ыраазычылык айтышыбыз керек, анткени ал кишинин дагы салымы зор. Бул долбоор мамлекеттик органдардын, жеке ишкерлердин жана жарандык коомдун жемиштүү кызматташтыгынын ачык мисалы. Жайкы туристтик сезон алдында жүргүзүлгөн бул иштер аймактын экономикалык өнүгүшүнө, калктын жашоо сапатынын жакшырышына жана эс алуучулар үчүн ыңгайлуу шарттардын түзүлүшүнө багытталган. Реконструкция иштерин ийгиликтүү аткарып, пляжды заманбап талаптарга ылайыктап берген Green City компаниясына терең ыраазычылык билдирем. Алардын эмгеги аркылуу бүгүнкү күндө шаар тургундары жана меймандар коопсуз, ыңгайлуу жана баардык шарттар менен камсыз болгон эс алуу жайына ээ болушту. Жаңы салынган шаардык пляж шаар тургундарын жана меймандардын сапаттуу эс алышына кызмат кылып, Ысык Көл облусунун туристтик потенциалын арттырууга өбөлгө болот деп ишенебиз. Дагы бир өзгөчө белгилеп кетким келет: Балыкчы шаарынын мэри Азамат Арнабек уулунун ушундай биздин ишкерлерге шарт түзүп берип, шаардыктарга шарт түзүп берип, ушундай жакшы проект ишке ашырганына, шаардагы мындан ары башка проекттерди ишке ашырып атат, ошолордун баарына жакшынакай ылайык шарт түзүп берип, ушундай элдин ыраазычылыгын, батасын алыпсың, баарыбыз ыраазычылык билдиребиз. Green City борбордук пляжынын ачылышы менен чын жүрөктөн өзүмдүн атыман жана мэриянын атынан куттуктайбыз. Ар дайым ушу Балыкчы шаарыбыздын элине, биздин Балыкчы шаарыбызга келген туристтерге жакшы шарт түзүп, ушу Green City'нин командасына терең ыраазычылык билдирем. Ушу башында турган Бакыт Саламатовичке, Азамат Жумакадыровичке, Марат Молдогазиевичке, алардын командасына. Ушул жергиликтүү өз алдынча башкаруу, мэрия ушу 12,5 гектар жерди Green City'ге бергенбиз мынакей Балыкчы шаарыбыз үчүн деп, өздөрүнүн патриоттук сезимдери менен абдан чоң инвестиция кылышып, мынакей жакшы инфраструктураны түзүп коюшту десек болот. Green City компаниясынын иши алдыда ийгиликтүү болсун. Биздин Ысык Көл областыбызга ар бир пляждарын жасап, туристтерди, эл аралык туристтерди тарта берсин. Мактанаган мактангыдай жөнүм бар, мактаналы кыргыз деген өңүм бар. Мел милинең ар бир жанды бөлөгөн, ал бүлдүргөн мил мил Ысык Көлүм бар. Сүйүктүү Балыкчы шаарым. Эле тойлоп, өлөм үчүн өлөм, күтүп жүрөм өзүңдү, не болсо да. Жаралап, жаралап, мен макул десем. Сүйүктүү Балыкчы шаарым. Балыкчы балагымды. Мен шаар, мен Балыкчым. Сени катуу сагынып калыпмын. Өзүңө жете албайсыз, жүрсөң күнү алыста.